Қазақстанда 2026 жылы климат боюнча аймактык саммит өтөт. Анын платформасында глобалдык чакырыктарга каршы күрөшүү боюнча Борбордук Азия өлкөлөрү менен биргелешкен сунуштар иштелип чыгаары күтүлүүдө. Мындай чечим Бакуда өткөн БООнун климат боюнча акыркы COP29 конференциясында айтылды. Анын жыйынтыгында кабыл алынган демилгелер жана документтер Астанада өткөн жыйында ата мекендик жана эл аралык серепчилер талкуулады. Алардын айтымында Казакстан 2060 жылга чейин көмүртектин бейтараптуулугуна жетүү максатына ишенимдүү кадам таштоодо. Буга мисал катары реалдуу долбоорлорду жана келишимдерди айтсак болот. Мисалы, Бакудагы саммиттин алкагында өлкөнүн экологиялык министрлиги менен көмүртек айыл чарба стандарттарын өнүктүрүү боюнча эл аралык компаниянын ортосунда келишим түзүлдү. Талдоочулар аларды айыл чарбасында колдонуу өлкөгө парник газдарын чыгарууну бир топ кыскартууга шарт түзөрүн, натыйжада өлкөнүн айыл чарба тармагына инвестицияны көбүрөөк тартууга себеп болоорун белгилешет. Эта технология, она сказывается и на урожайности, что тоже фермерам выгодно. Бул технология өнүмдүүлүккө оң таасирин тийгизет. Ошондуктан ата мекендик дыйкандар үчүн абдан пайдалуу болот. Бул үчүн ниетиңизди билдирип, арыз жазуу керек. Анан окууга кошулуп, атайын программаны өздөштүрөсүз. Бул негизинен дыйканчылыктын технологияларын колдонууга байланыштуу. Башкача айтканда, жер айдоо, топурактын кунарлыгы үчүн аны терең кайра иштетүүдөн баштап, айыл чарба калдыктары менен иштөөгө чейинки натыйжалуу агрардык технологияларды камтыйт. Башкача айтканда, мол жана сапаттуу өнүм жыйноонун алдыңкы ыкмаларын сунуштайт. И работу с растительными остатками, и работу с отходами сельского хозяйства, и многие другие техники. Белгилей кетсек, БООнун Бакудагы климаттык конференциясында сүйлөшүүлөр бир катар макулдашуулар менен аяктаган. Алардын негизгиси өнүккөн өлкөлөрдүн климаттын өзгөрүшүнө каршы күрөшүү үчүн жылына $300 миллиард инвестициялоо милдеттенмелерине байланыштуу.